Шайлообек Дүйшеев, «Көз аңгеме». Баш кошуп, түтүн булатып, эки бакыр бир тукур болуп жашай баштагандарына 3 жылдын кары жааган бир кечте үйүн, үйүндөгү алданедей ак нике аялын таштап баса берди. Ал анда санда бир келген жакшылыктай жарк этти да, ошол бойдон кабар отсуз жок болду. Келин сүйгөн жарын үнсүз күттү. Күнүн түнгө, түнүн күнгө алмашып күттү. Аккан жаштын дайрасында ала салып, же агып өлө албай, же чөгүп өлө албай, карагаттай каректерин кайра кайра кароол кылып, кайыңдан өң келбети кажыганча, кайгы муңу карыганча күттү. Ойгоноору менен келиндин кош кареги телмирген терезеден кулап түшүп, үйдөн 3 чакырым алыстагы жоңго арта салынган жолду көздөй жарыша чуркар эле. Ал бичаралардын жол тиктеп жүрүп, качан, кайсы маалда келип үйгө түнөгөнүн эч ким деле элес албай калчу. Ошентип жүрүп куруган келиндин көздөрү эле калды. «Келинди көрдүк, келиндин көздөрүн көрдүк, жолдо отурат», — деп айтып келишчү ары бери өткөндөр. Күндөрдүн бир күнүндө күтүүдөн чарчаган ошол келин дүйнө салды. Жайына коер күн жакындаганда маркумдун жакындарынын чындап тынчы кете баштады. Өзгөчө эртең жерге берилет деген күнү ата энесинин чыйпы чыгып кетти. Илгери мал доктуру болуп жүргөн Маматты чакырышты эле, ал: «Качанкы талгактын дарты бул, талкан ысытып баскыла», — деп кеңеш берди. Талканды ысытып басышты, буга да болгон жок. Жылтыр кемпир келди. Келээри менен жылаңач кычкачты отко бөлөй салып, кычкач кызыл эт болгон табында чөөгүндүн бөйрөгүнө окшогон эки ууртун сууга толтуруп алып, эки көздүн как маңдайында күйүп турган темирди шырылдатып бырылдатып, олбуй солбуй түкүрүп чыгып: «Чай кайнам чүмкөлүү жатсын, чай кайнамдан соң өзүнө келет», — деп ада кетти. Ага да болгон жок. Жамандык жатчу беле, акыры өлгөн келиндин көздөрү жумулбай атыптыр дейт. Денеден жан кеткен менен эки кареги кадимки тирүү кезиндегидей бакырайып тиктеп турат дейт. Өлгөн адамдын көзү ушинтип ачылып калганын уккан, көргөн ким бар дейсиң? О, кудай, тобо, мындай тири шумдукту пендеңе бере көрбө деген өңдүү күбөң шыбың сөздөр боз үйдөн чыгып, өлөк зыйнатына чогулгандардын кулагына да жетти. Жамболот селт этти, угаары менен өлүк ээсине шашылды. «Кап, мурдараак укпай, мурдараак укканда эмне?» — деп кейиди. «Күйөө кайда азыр, таба алабызбы?» — деди ал келиндин жакын туугандары топтошкон үйдө. «Шаарга кеткенине эле 10 жылдай болду, кайдан тапмак элек? Аны издегенден көрө самандан ийне издеген оңой эмеспи, таппайбыз», — дешти так кесе. «Табыш керек, кандай болсо да табыш керек. Аны таап келип, келинди тиктемейин каректери жумулбайт», — дегенде угуп тургандардын эстери ообой түштү. Кара чач ал күнү да, анын аркы күнү да жайына коюлбады. Чабарман кеткендер шаарды коён жатагына чейин тинтип жүрүп, үчүнчү күн дегенде араң бир кезде ак никелүү жарын таштап баса берген күйөөсүн таап келип, боз үйгө киришти. Өлгөнүнө 7 күн болгон кара чачтын аруу денесин кара жерге бергенге ыра көрбөй, сүйгөн жарын, байкуш жарын, бактысыз жарын канча бир жылдар күткөндөн тажабай ачык жаткан көздөр тигил кирип келери менен жайнай түштү, чыркай түштү. Көк нурундай, күн нурундай салаалаган кирпиктердин арасынан канбай тиктеп, талбай тиктеп балбылдаган каректер: «Алтыным, асылым, жалгызым, жаркыным, сени канча күттүм, денем көргө киргенче күттүм, эми ыраазымын», — дегенсип бир айланып алып, анан чарасына акырын батып кетти.